Жана алгач эле жеңишиңиз кут болсун! Менин досторума өзүңүз тууралуу кыскача тааныштыра кетсеңиз. Менин атым Эрмекова Диана. Мен Жорабеков мектебинде окуйм, 11-класста окуйт болчумун. Чоң рахмат, таанышканыбызга кубанычтабыз. Айта кетсеңиз, ушул мобилдик кинофестиваль тууралуу сиз маалыматты кайдан алдыңыз? Биздин мектеп кыздар федерациясына мүчө болгондон бери, биз биринчи сезондон бери катышып келебиз. Уже бул үчүнчү сыйлыгыбыз. Ошол Элиза эжекебиздин жанасы менен, инициативасы менен катышканбыз. Чоң рахмат. Бул мобилдик кинофестиваль азыркы жаштарга эмнени берет деп ойлойсуз? Менимче, азыр жанагынтип кыздарды басымырлаган стереотиптер көп болуп кетти, и то зордук зомбулуктар да көп болуп кетти. Мен ойлойм, ушу кыздар федерациясы аркылуу же ушундай конкурстар аркылуу кыздар өзүнүн потенциалын жогорулатып же болбосо бир нерселерди өзүнө түшүнүк алат да, алдыга жылып отуруп. Чоң рахмат. Ушул жеңишиңизди укканда кандай сезимдер болду? Ошолор тууралуу да бөлүшө кетсеңиз. Эч кандай деле жанагы болгон жок, мындай өтө деле сүйүнгөн жокмун, бирок баары бир жанагындай бир аз сүйүнүү болду да ошол. Чоң рахмат. Эч нерсе эмес.